Ассаламу алейкум. Кыргыз элим, менин атым Руслан. Ош областынын Ноокат районунан болом. Менин, как обычный, сиздер катары эле, эл катары эле бактылуу үй бүлө болуп жашап жүргөнбүз. Ошол 2018-жылы үйлөнгөм, 2019-жылы чоң балам төрөлгөн, 2023-жылы ушул Хамза балам төрөлгөн. Хамза балам деле ушу сиздердин балдарыңыздар катары эле ойноп, басып, жүрмөлөп, биздин алышыбызда жакшы жүргөн. Бир убакта бир кезде эле Хамза баламын ошол байкадык, басып жүргөн, жөрмөлөп жүргөнү жоголуп кетти бир кезде эле. Ошол бутун жөрмөлөй албай калды, бутка тура албай калды. Анан врачтарга барып текшертилип баштадык. Врачтарга барып текшертсек, Хамза балам башка анализдери баардыгы таза чыкты. Казакстан, Кыргызстан баардыгына текшерттим. Алар деле текшерип, бассейнге бакындай препарат берип, ошолорду ичирсеңиздер басып кетет деп эле карап атканбыз үйдө эле. Анан Кыргызстанга келип калдык. Кыргызстанга келип калганда врачтарга бир көрсөтүп коелук деп Кыргызстандын врачтарын алып келдик. Кыргызстандын врачтарын алып келип, Кыргызстанда караттык. Алар деле баардыгы жакшы деди, бирок ошол бир оору бар, ошондой чыкпасын, бир тапшырып көргүлө деди. Бирок ошол Россияга анализ тапшырдык. Ушундай жаман ооруга деп чалдыгып келди. Бул дүйнөдө өтө сейрек кездешүүчү оору экен, генетический оору болот экен. Менин генимде дагы, аялымдын генинде дагы мындай оорулар жок. Чоң балам бар, анын анализи таза, баардыгы жакшы чыкты. Чоң балам здоровый, жакшы. Анан экинчи баламан ушундай Алланын сыноосу болду. Ушундай тагдыр экен, эми ушундай оору бизге туш келди. Ке, туруп бас. Па болуп кой, па. Мен кара. Сен кимсиң? Хамо па да? Бул оору СМА деп аталат экен. СМА, спинальный мышечный атрофия, жулуң, жалпак тил менен айтканда жулуң булчуттардын артка кетүүсү болуп айтылат экен. Ошол бунун бир гана уколу бар экен. Ошол Америкадан 6 жыл эле болуптур чыкканына. Золгенсма деген укол. Бул биринчи чыкканда $2,5 миллион болуп чыккан. Өтө кымбат болуп чыккан. Бул укол ошол именно ошол СМА оорусуна атайын ошолго бир канча жыл ойлонуп, бир кылым, биз окуш боюнча бир кылым деп ойлонуп айтылды. Ошондой ойлонуп табылган дары экен. Бул ошон үчүн кымбат турат экен. Бирок ушул ооруну толугу менен токтотот экен. Азыркы учурда ошол Хамза балама өтө ошол укол зарыл болуп жатат. Кыргыз элине кайрылып жатабыз. Башка жактан да көрүп атсаңыздар керек. Ошо бир ай болду, сбор ачып жатабыз. Ошо $170 миллион сом, $2 миллион кажет болуп жатат азыркы учурда. Ушул уколду алып, Хамза баламы бул ооруда күндөн күнгө арка кетилет экен. Ошону күндөн күнгө эртерээк албасак, бала постельный режимге жатып кыйналып калат экен. Ошону алдын алышыбыз керек болуп жатат азыркы учурда. Өтө тез арада ошол уколду алышыбыз керек болуп жатат. Ошон үчүн элдерге кайрылып жатам. Бул өтө чоң сумма экен, анча-мынча адамдарда жок. Ошон үчүн кыргыз элин көп түкүрсө көл болот. Ошол элден эле кайрылып жатам. Иншалла чогултабыз деген чоң ишеним менен, чоң үмүт менен чыктым. Ошол кайрымдуу кыргыз элинен дагы да бир ирет сурайм. Көрүп аткан болсоңуздар, кай жерден көрүп аткан болсоңуздар, колуңуздардан келишинче, колуңуздардан келбесе группаларга, видеолорго таркатып башка инсандарга жеткизгенге, бизге дагы кандайдыр бир жардам берем деген инсандарга кайрыла кетсеңиздер жакшы болот эле. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга.